Кезек эми, туугандар, япошкаларга келип жеттик. Бүгүн 14 ноябрь 2021 жыл, авторынок, Бишкек. Видеону аягына чейин көрүп, каналга жазылганды унутпаңыздар. Суроолор болсо, комментарий калтырып, ой пикириңиздерди калтырыңыздар. Биз көрсөтүүнү баштайлы. Мына ушул жердеги 2005 жылкы рестайлинг Honda Stream'ден баштайын. Жылы 2005, объем 2, 205 миң километр жүрүптүр, баасы 5,5 миң доллар. Стримдин салону. Мына, 2005 пе жылы? 2005 жылкы. 2005 жылкы. Биякта Subaru Forester, 2005 жылкы, турбинасы бар, объем 2, автозавод, 2014 жылдан бери биринчи хозяин экен, баасы 7,5 миң доллар. Бул жакта Toyota Ipsum, салону, жылы 2003, объем 2,4, баасы, ээси каякта калды экен, ээси жок болуп атат. Мейли, кийинки өтөлү. Бул жерде Subaru Outback, 2004 жылкы, объем 2,5, баасы 7000 доллар. Баасы 7000 доллар. Андан кийин бул жерде Honda Step Spada, кара түстүү, жылы 2003, 2 объем, 205 миң километр жүрүптүр. 205 миң километр жүргөн, баасы 9000 доллар. Кийинки бул жерде Honda Inspire автоунаасы срочно сатылат дейт. 2004 жылкы, 6200 доллар. Салонда бир ачып көрүп коелу. Салону кара түстө, велюр. Кузовунда жумушу жок, жакшы болду. Андан кийин бул жерде Toyota Altezza автоунаасы, көк түстө, жылы 2001, 324 миң километр жүргөн, мотору бимс мотор, 4900 доллар. Азыр эшиги жабык. Toyota Altezza. Бул жерде Honda Accord, түсү ак түстө, жылы 2003, 2 объем, 2 ВД, экономичный дейт. Шаар ичинде 10, трасса 7-8 дейт. Родной краска, баасы 7000 доллар. Honda Odyssey'дин эски кузову, жылы 95, 2,3, реальный клиенттерге түшүп беребиз дейт, баасы 230 миң сом. 230 миң сом. Бул жакта Subaru Legacy BL5, 2005 жылкы, рестайлинг, баасы 5,5 миң доллар. Пробег 344 миң километр жүрүптүр. Азыр алдынан көрөлүчү. Салон эшик ачык да. Салону коробка автомат. Subaru Legacy. Андан кийин бул жакта Toyota Passo автоунаасы. Азыр кардалар келип көрүп, соода кылып жаткан учур экен. Азыр салонун көрөлүчү. Коробкасы автомат. Жылы 2003, көлөмү 1,3, автомат, 4600 доллар. Номерин жазбаптыр. Азыр ээси жок окшойт. Андан кийинки бул жерде Honda Fit көрсөтөйүн. Жылы 2008, 1,5, 6300 доллар, учет Армения. Азыр ичинде ээлери эс алып атат экен. Тартып тоскоолдук кылбай эле коеюн. Анын жанында минивен Toyota Estima, сары түстүү. Жылы 2000, объем 3, баасы 6300 доллар. Бул жакта 2,4 объемда дагы бир Эстима, 2000-жылкы, газ, бензин. Мунун дагы ээсинин номери жок болуп атат. Toyota Estima, Toyota Wish, көк түстө. Азыр салон ачып көрөлү. Toyota Wish, үстүндө багажниги бар, жылы 2003, 1,8, 6700 доллар. Ушул номерге чаласыздар. 2003-жылкы, 1,8. Бул жерде Toyota Alix автоунаасы, японец оң рулду, 2004-жылкы, 1,8, баасы 5800 доллар. Toyota Alix, задний камерасы бар. Бул жакта Honda Accord, күмүш түстө, жылы 2003, объем 2, 184 миң километр жүргөн, баасы 7900 доллар. Кийинки биздеги автоунаа бул жакта Honda Fit. 2003-жылкы, көлөмү 1,3, краска өзүнүкү, баасы 5030 доллар. Бул жакта Honda Odyssey автоунаасы, абсолют кара түстө, жылы 2002, 2,3, газ, бензин, коробка автомат, баасы 6000 доллар. Бул жерде кийинки автоунаа Honda Inspire, түс ак түстө, жылы 2003, 3 объем, баасы 6600 доллар сурап жатыр. Азыр салонду ачып көрөлү. Велюр, монитору, задний камерасы бар. Honda Inspire. Кийинки автоунаа ушунун эле жанында кара түстүү Honda Accord. SL9, жылы жазылбаптыр. Жылы кайсы экен бул? Силердики? 2003, 2,4, газ, бензин. 7000 доллардан 1 доллар түшүрүп коюптур. 6999 доллар. Эшиги жабыкпы? Honda Accord. Белый жемчуг, Honda Step Spada, жылы 2003, 2 объем, отличное состояние. Баасы 8500 доллар. Honda Step Spada. Анын жанында Subaru Legacy универсал V5, 2005 жылкы, 180 миң километр жүргөн, баасы 5000 доллар. Дөңгөлөктөрү жайкы. Отуруңуз, ушундай биягын тартып коебуз. Пробеги канча болчу ошондо? 180 миң. 180 миң, э? Коеюнчу. Ровно 180 миң. Ровно 180 миң километр жүрүптүр. Баасы 5000 доллар. Улантабыз. Кийинки автоунаа бул жакта Toyota Funcargo. Малолитражка автоунаасы, жылы 2000. Бул жерде толук жазылбай калыптыр. Жылы 2003пү, объем 1би, 4900 доллар. Номери 554 17 21 87. Сол рулду Toyota Aygo автоунаасы, 2008 жылкы, объем 1, механика, 4600 доллар. Nissan March, түсү ак түстө, жылы 2004, объем 1,2, мотор. Привозной басылыптыр, баасы 2700 доллар. Işte кагаз ээлерек койсоңуз, кагаз ээлерек. 0700 00 20 04. 334 000 километр жүргөн. Улантабыз. Кийинки бул жакта Toyota Camry, японец, оң рулду, 35 кузов, рестайлинг, 2004, 2.4, 7600 доллар. 8200 доллардан 7600 долларга түшүрүптүр. Toyota Camry. Honda Stream, кара түстө, жылы 2002, объем 2, автомат, баасы 5200 доллар. Газ, бензин, газ бар экен. Андан кийин бул жерде бүт стептин ээлери ичинде телефон карап отурушат. Жылы 2001, 263 000 километр жүргөн, баасы 5800 доллар. Эки номери бар, үстүндө багажниги дагы бар экен. Toyota Wish, ак түстө, жылы 2004, 1.8 автомат, баасы 6400 доллар. Бамперинде ушундай кичине бир тийип кеткен жери бар экен. Пробег 266 000 километр жүргөн, состояниясы жакшы. Анын артында ушу Honda CR-V'ни көрсөтөйүн, кызыл түстө. Honda CR-V 2, коробка автомат, жылы 2002, 2 объем, 180 000 километр жүрүптүр, баасы 7000 доллар. Honda CR-V 2. Honda EDX көрсөтөйүн, бул жакта ак түстө, жылы 2005, 1.7, баасы 6500 доллар. Honda EDX, 1.7 объем. Блогеры. Тачка продана. Так, салон көрөбүз. Дагы бир Nissan March автоунаасы, түсү ак түстө, жылы 2002, 1.4 объем, эки ключу бар экен, сигнализация бар, автозавод бар, баасы 3600 доллар. Эң акыркы номери 505 555 914, 919 деген номерде турат.